Келгенде балдарыбыз ордунан турабы? Ата урматы бир. Келинчегибиз бизди сыйлап ордунан турабы? Ошол ордунан күч менен эмес, биз ошондой аялыбыздын астында эркек күйөөбүзбү, бизди сыйлап тура тургандай, биз бир аз узакка созулуп кетсек, бизди чалып жоктой тургандай үйдө маанилүү эркекпизби? Балдар кыздарыбыздын аркасында ата деп сагына тургандай маанилүү атабызбы? Балдарыбыз ата энебиздин астында «Садагаң кетейин, менин бейишим болгур» деп батасы менен алкай тургандай балдарбызбы? Мамлекетибиздин астында мамлекетибиздин өсүшүнө, дамышына салым кошкон жаранбызбы? Андан жогору көтөрүлсөк, Алла Тааланын астында татыктуу пендебизби жана сүйүктүү акыркы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам астында «Үммөтүм» дей турган сөзгө татыктуу үммөтпүзбү? Бул чоң суроо. Бул биз ойлонуш керек, бул биз ойлонуп оңолушубуз керек. Кийинки жылы Кудай өмүр берип, Кыргызстанга келе турган болсом, биздин деңгээл өсүш керек. Молдолордун ортосунда бир эле суроону буга берип, буга берип.